Шералы Сыдыков атындагы Республикалык олимпиадалык резервдик окуу жайында жаштар арасында айымдар күрөшү боюнча өлкө биринчилиги старт алды. Аталган мелдешке өлкөнүн бардык региондорунан 50гө жакын балбан кыздар келген. Быйыл өспүрүмдөр арасында олимпиада оюндары өтө турганын эске алсак, анда бул мелдеш спортчулар үчүн маанилүү экенин түшүнүүгө болот. Өлкө биринчилигинде мыкты жыйынтык көрсөткөн балбандар өспүрүмдөр олимпиадасына жолдомо берүүчү эл аралык мелдештерде Кыргызстандын намысын коргойт. Белгилей кетсек, мелдеш 8 салмактык категорияда өтөт. Кыздарыбыздын ошол турнирге даярдайды деп атабыз. Алардын көп нерсеси мынакей эки жакка жаңы гана чыгып аткан кыздар. Себеп дегенде биз ушул биздин эң негизги максатыбыз ушул өспүрүмдөр арасындагы олимпиада эмес, биз баягы ушул бүгүнкү ушул күрөшкө катышып жаткан, ушул мелдештер катышып жаткан кыздарды эң жогорку баягы чоңдор арасында олимпиада оюндарына, чоңдор арасында Азия оюндарына, дүйнөнүн чемпионаттарына даярдоо болуп эсептелет. Шералы Сыдыков атындагы Республикалык олимпиадалык резервдик окуу жайындагы бассейнди оңдоо иштери уланууда. Бүгүнкү күндө бетон шубак түшүрүлүп, гидроизоляция иштери аяктаган. Ошондой эле бассейндин астанасы да жаңыртылды. Оңдоп түзөө иштерин моюнга алган ишкана майда чүйдө кемчиликтерин аяктаса эле сууда сүзүүчү жай текшерүүдөн өтүп кафел чаптала баштайт. Бүгүнкү күндө окуу жайдын бассейниндеги оңдоп түзөө иштери 70-75% аяктап калган. Окуу жайдын директорунун чарбалык иштери боюнча орун басары Асанбеков Ташык мырзанын айтымында 10-15 күндүн ичинде текшерүү жүрүп, кафел чаптала баштайт. Эгер ошол эки жанагы эмелерин бүтүп эме кылса эле, бир 10-15 күн ичинде сууну кое берип, бир 2 күн кармап турсак, кайсы жерден анткени канча 4 жылдан ашып туруп калды да. Ошо кармайбы, кармай албайбы, ошону эме көрүш керек. Азыр биз эгер кафелди клейт этип койсок, кийин суу кетип калса, кайра талкалаш керек да. Ошону коебуз да, анан кийин болду, кафел клейт этет. Кафел клейт этилсе эле бүттү, уже кетти. Берүү мамлекеттик дене тарбия жана спорт агенттигинин алдында даярдалды.